Ассалам алейкум, достор! Бүгүн бизде мына үч Hyundai Портерлер обзордо. Бул жерде 2022 жылкы Gold комплектацияда, Нарда Грей, типтроника, пробеги да өтө аз. Мына ортодо турганы, бул дагы ушундай эле комплектация, 2019га 20жылкы, экөө тең. Машиналарды бир сыйра обзор кылсак, удержание полосалары бар, эч кандай замена детальдары жок, краскалары жок, полный родной өзүнүкү. Ички салондору бүт баары идеал боюнча, мониторлору бүт баары бар, подогрев, обдув, ички салондору бүт баары деревянный, мультируль, 143 000 пробегте, баллондору жапжаңы боюнча, машина көрүнүп тургандай. Экинчи Портерибиз, бул дагы Gold комплектацияда, подогрев, обдув бар, буда дагы ички салондору өтө жакшы абалда, 91 000 пробегте, мониторлору бар. Бул жерде бунун комплектациясы климаттардан бери бүт баары бар, типтроника бул дагы. Кимге кызык болсо, ушул унаалардын или ушундай унааларды эле карап беребиз да. Булар, мисалы, бул жерде биринчи турган машинабыз сатылды, бул сатууда, бул дагы сатууда. Бул акыркы унаабыз, үчүнчү унаабыз, механика Gold. Механика табыш азыр өтө кыйын болуп атат. Машинанын ички салондору, сиденье кожалары бүт баары жакшы абалда, круиз контролдон бери бүт баары бар, мониторлордон бери бар, подогрев, обдув бар, пробег 220 000. Буда дагы полный өзүнүн родной краскаларында. Бааларына келсек, мисалы, бул унаабыз сатылган үчүн эми примерный баасы негизи 9000ден, ошол пробегине, состояниясына карап туруп, 11ге чейин да негизи Кореядагы баасы. Бул ортодогу, бул 9700 доллар, бул деле почти 9700 доллар, экөөнүн баасы бирдей эле. Бул механика болгон үчүн, а так бул деле идеал боюнча турат. Кимге кызык болсо, ушул эки унаа сатууда. Бул бирөөсү сразу бронь болду.